Азыр бул цехте мезгилге жараша жылуу, кышкы күрмөлөрдүн тигилип жаткан учуру. Кышкы күрмөлөрдүн кездемеси бычылып, анын ичине мындай кебес салынгандан кийин тигүүчүлөргө алып келинет. Тигүүчүлөр анын бардык тарабынан дыкат тигип чыгышат. Андан соң ал өлкөнүн ички рыногуна жана Казакстан, Россияга экспортталат. Дал ушул цехте тигүүчү Назира Маткеримова дагы эмгектенет. Карманыбыздын тигүү тармагында 20 жылдык иш тажрыйбасы бар. Ага эмгеги менен аталган кесиптин артынан 5 баланы татыктуу тарбиялоодо. Анын айтуусу боюнча, жеңил өнөр жай тармагы карапайым калктын басымдуу катмарын жумуш орундары менен камсыздап келет. Аталган цех жылына 330 000 даана кийим тигип сатыкка чыгарат. Жакшы, слоясы жакшы, жакшы төлөнөт. Шүгүр. Эң негизгиси ошол тапкан эмгегибиздин үзүрүн көрүп, ошол эмгегибиздин кысы өзүбүздүн үйлөбүзгө жетип эле буйруганында да жакшы эле болот деп ойлойбуз. Ушул боюнча кете берсе эле жакшы да, элибизди багатабыз, главный ар ким өзүнүн үй бүлөсүн багатат дегендей. Бул боюнча кете берсе дүйнөлүк жанагындай рыноктарда жакшы эле орун алат деп ойлойм. Бул сыяктуу ишканалар инвестицияларды тартуу, эл аралык корпорациялар менен өз ара аракеттенүү, биргелешкен ишканаларды түзүү боюнча чараларды ыкчам жана өз алдынча жүргүзүүгө мүмкүндүк берген Кыргыз Индустрия Ачык Акционердик Коомунун жардамы менен түзүлүүдө. Кыргыз индустриясынын толук ишке киргенине 9 айдын жүзү болсо дагы 7-8 чоң ийгиликтүү долбоорду жүзөгө ашырган. 9 айдын ичинде айта кетсек, ушул 7-8 долбоорлорду ишке ашырдык. Ошонун ичинде азыркы учурда иштеп жаткан долбоорлор бул Кыргыз Медике, бул медициналык пластырларды чыгаруу боюнча завод, цех ачылган. Андан сырткары Кыргыз Бакча деген цех бар. Ал дагы өзүнүн ишмердүүлүгүн алып кетип атат. Азыр бизде айтылган жанагы жемиштерден чипсылар жасай турган, сушёный фрукты деп коебуз, чипсы деп коебуз, ошодон чипсылар чыгарып отурган компания. Андан сырткары бир ирирээк долбоорлорду айтса, бул Кыргыз Четранс, ал транспортно-логистикалык компания болуп эсептелет. Ал өзүнүн ишмердүүлүгүн толук кандо баштады. Адистер мамлекеттин атынан жалгыз акционердин болушу жарандардын жана инвесторлордун ишкердигинин ийгиликтүү өнүгүүсүнө кепилдик берерин айтышат. Уставтык капиталы 1 миллиард сом болгон Кыргыз индустрия мекемеси долбоорлорго колдоо көрсөтүү менен карапайым калк үчүн дагы жумуш орундарын камсыздоодо. Ал гана эмес, өлкө товарын чет жерлерге экспорттоп, экономиканын өсүшүнө билинерлик салым кошулуп жатат. Сөзсүздөн биринчиден эң бул биринчиден өзүбүздүн ички рынокко. Рыноктан башка, мына например Кыргыз Бакчаныкын айтып кетип атабыз, биз жана чипстерлерди отпайбыз, бул тышкы рынок эле иштеп атат. То есть биздин ар бир проектибиз индивидуальный, ар бирини ошол темир мыктыкын айтып коебуз, мыкты деп койсок, алар бул только биздин ички рыноктарга деп атабыз. Бирок келечекте анын тиги мощность көбөйгөндөн кийин, кубаттуулугу көбөйгөндөн кийин, биз аны сыртка дагы экспорттоого дагы биздин мүмкүнчүлүгүбүз болот. Компаниянын иши бизнестин заманбап шарттары талап кылган милдеттердин бүтүндөй комплексин чечүүгө багытталган. Ишкана 2023 жылы дагы ири долбоорлорду ишке ашырууну мерчемдөөдө. Кыргыз индустрия ачык акционердик коому узаган жылы министрлер кабинетинин чечими аркылуу уставтык капиталында мамлекеттин 100% катышуусу менен түзүлгөн. Мырзайым Жолдошбекова, Самаган Тайырбеков, 5-канал.